Саламатсыздарбы, достор! Бүгүн биз линейка деген проектти айтып беребиз, бирок буга 100 рубль эле вложение кылабыз. 100 рубльдан биз анан кийин которуп, которуп көбөйтүп алабыз. Мына, биз биринчи киргенде, азыр айтып берем. Биз киргенде 100 рубль которобуз. Биринчи линияга киребиз, 100 рубль которуп, очередь ке турабыз. Очередь ке турганда бизге кайра үч адам 100 рубльдан которгондо 300 рубль болуп атат. 300 рубль болгондо биз экинчи линияга чыгабыз. Экинчи линияга биз 300 рубль которобуз и экинчи линияга киребиз. Экинчи линияга дагы ушундай очередь ке турабыз, күтөбүз. Очередь ибиз келгенде бизге дагы 300 рубльдан которот. 300 рубльдан которгондо вместе 900 рубль болуп атат. 700 рубльга биз үчүнчү ряд ка киребиз, а 200 рубль биз уже өзүбүздүн кошелёг ибизге киргизип алабыз. Үчүнчү ряд ка киргенде мына жактан зарабатывать эткен акчабызды, 700 рубльду, мына киргизебиз. Анан кийин очередь ибизди күтөбүз. Күткөндө бизге дагы 700 рубльдан которот. Вместе бизде 2100 акча алабыз. Анан кийин биз алган, мына, экинчи раунддан 200 рубльду алсак, 2300 рубль биздин заработок болот. Мына, очередь ке турган адамдар вместе азыр очередь те 189 адам турат. На самом деле бул эң аз число, поэтому кирип успеть эткиле, хотя бы 100 адам кирип коюңуздар. Движение болуп, тез тез друг другу помогать этип, акчабызды алып алабыз. Бул проект сайт эмес, эч жака жабылып кетпейт, хоть бир ай, хоть бир жыл жүрө берет. Мына, азыр түшүндүрүп берейин. Мына, көрдүңүздөрбү? Мына эки, бул экинчи линияга киргендер, үч, үчүнчү линияга киргендер, ушинтип кетип атат. Мыналарды караңыздар. Мына, көрдүңүздөрбү? Мына, эки деген баардык экинчи эмеге кирген адамдар. Мына, уже 61 адам экинчи раундда, линияда, уже 18 адам үчүнчү раундда. Бул проектке беш, 4 күн эле болду. 4 күндө мындай движение на самом деле очень хорошо деп коелу. Ошентип эметкиле. Очередь пока что чоң эмес, мындай бонустар болуп калат. Ким өткөн адамдар бонус таштайт, ошон үчүн очередь ушундай боло берет да, токтобойт. Ушинтип кетебиз. Мен экинчи линейкага уже өттүм, платить этип, менин очередь им келди. Мына, караңыздар, мына Мира, мына Мира, көрдүңүзбү, 33-мүн. Ушул азыр болсо мыналарды жаап атат, мага аз эле калды. Ушулар өткөндө мен сразу эле үчүнчү линейкага өтөм. Үчүнчү линейкада күтүп, уже өзүмдүн акчамды чыгарып алам. Чыгаргандан кийин мен сиздерге дагы скриншот кылып көрсөтүп берем. Сразу эле акчабызды кошелёк ко киргизет. Мына, көрдүңүздөрбү? Мына, жазып турат да. Мына, Кафар, Киви, ушундай. Мына, ал адам жөнөткүлө, мына, үч адамдык кылат, ушул адамды очередь менен жөнөтүшөт. Мынтип туруп скриншот жөнөтүшүңүздөр керек, Кивиден перевод кылдым деп. Мына, көрдүңүздөрбү, жөнөтүштү. Мындай список жазып турат. Ушинтип помогать этип иштейбиз. Бул жерде уже 300 рубльдан. Мына, уже технический аккаунт уже акчасын алды. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төрт, беш адам уже өздөрүнүн акчасын алып, уже кылышты. Мына, үчүнчү, үч деп турат го, булар уже күтүп атышат да өзүнүн акчасынчы, азыр башка адамдар келсин деп. Ушинтип күтүп, сразу айтам, көп убакыт керек күткөнгө, где-то. 2 жума же даже бир месяц болуп кетсе дагы, бирок анан кийин ошол 100 рубльңуздан уже көбөйтүп алса болот. Биринчи правило: Киви керек, Киви керек. Анан кийин экинчи: либо Киви, либо Сбербанк, либо Каспи керек. Каспи ол Казакстанда болот. Ошол үч эмеден которсо болот же Пайериңиз болсо дагы, Пайерден дагы которсо болот. Очередь эме көп боло электе, 159 болуптур. Кирип алыңыздар, успеть этиңиздер. Пока көбөй электе, очередьке туруп алыңыздар. Ушуга кирип, очередьке туруп, киргенден кийин айтып жазыңыздар: «Я от азыр Мира 00977» десеңиздер, то сразу сизди очередьке добавить этет, даже сурабайт «готово» депчи. Ошентип эле сразу эле кирип кетесиздер, очередьте кирип кетесиздер. Вопрос же мындай түшүнбөй калган вопросторуңуздар бар болсо, то мына бул номер, мына бул аккаунтта Телеграмга жазыңыздар. Баардыгыңыздарды күтөм. Азыр аз эле адам болду, поэтому кирип, очередьке туруп алыңыздар. Бул лохотрон эмес, кылып көрүңүздөр.